Азыр суроолор болсо, бир эки суроо бериңиздер, анан кийинчерээк апаларыбыз, эжелерибизден суроо болсо да, мураткар эме кылыш керек. Акырын кагазга жазып бере берсин, анткени уялбаңыздар. Илимди уялбаңыздар. Мындай маселе бар да, кээ бир ичинен окуй турган ичинен окуп чекече жазып жооп берем, бирок билип алышыңыз керек. Илимге эки адам жетпейт дейт билимге. Ла янанул илма мустахин ва мутакаббир. Уялган адам менен текебир адам дейт. Жана кыргыз саясатын айтсак, Рабана атына. Болду ата. Айланайын атам, Алла разы болсун. Сиздин өмүргө Кудайым бизди да жеткирсин. Роббана деген о жараткан эгебиз деген сөз. Кудайдын ысым сыпаттары көп, ошонун ичинде Роб деп кайрылса, кайсыл дубада Роб, Роб деген жана эгебиз, жаратуучубуз деген сөз да. Роб деген сөз камтылган дуба кабыл болбой койбойт деп айтат алимдер. Куранды мына могул Куран да. Илим ушунчалык экен, аалымдар Курандын биринчи тамга арыгынан акыркы тамгага чейин дуа келген аяттарды топтогон, дуа маанисинде келген аяттарды. Ошол жерде бүт караса бардыгында Роббана деген дубаны кошкан да. Роббана биздин жаратуучубуз. Атина фид дунья хасана. Бул жалган дүйнөдө бизге жакшылыктарды бере бер. Жакшылык бүт тарамакта. Имандын ырыскысын, уюткулуу иман, бекем чын ден соолук, бакыбат турмуш, үй бүлөлүк бакыт, мекендик бакыт, мекенди сүйүү да имандан болот, элибизди жерибизди. Мекендик бакыт, анан дүйнөлүк деңгээлдеги бакыт, жашоонун тынчтыгын, кас душмандын жоктугу, бүт бардыгы бул дүйнөнүн жакшылыгынын ичине кирип кетет. Көрдүңүзбү? Ва фил ахирет хасана, акыреттин дагы жакшылыгын насип кыл дейт. Акыреттин жакшылыгы тозокко кирбестен бейишке кирүү. Адамдар кыйналып жатканда ошондой бир жакшы жерлерде, көлөкөлүү жерлерде туруп, бейишке эсеп кысапсыз кирүү. Сирот көпүрөсүнүн үстүнөн кыл көпүрөсүнөн тез арада чагылгандай жанып жынганча өтүп кетүү. Анан акыркысы вакыйна азабандар тоза азабынан сакта дейт. Айтат, мына могул китепте келет. Кече 2-3 күн болду, эгипетте муну бүттүк, китепти окудук. 2 жыл дегенде окуп бүттүк ушул китепти. 1200 хадис бар. Элестетсеңиз, бул илим эмне деген шейхим? Устаздан Алла разы болсун айтпак. 2 жылда окуп бүттүк, мына нурмачектер болуп айтат. Ушунда акыркы бөлүгүн тозок менен бейиштин сыпаттарынан бүтүргөн. Биз эч кимди тозок менен коркутпайбыз. Болгону акыреттеги тозокту атабыз дубаны сурап атпайбы маанисин. Эмнеге тозоктун азабынан сакта деп дуба кылып бүтүрүп атат десе, тозоктогу эң ылдыйкы, эң жеңил эле сыноо оттон болгон көлөштү киет, ал көлөштү кийгенде мээси кайнайт дейт. Эми аны айтпай эле Кудай эмандан сактасын, азыр жакшыны гана сүйлөйлү биз. Ошол эки дүйнөнүн жакшылыгын суроо. Ага бардык нерсе кирип кетет экен ата. Дубада жанагы биринчи кайсы немелерди айтат? Алла таалага мактоо. Машаалла, машаалла. Агабыз өтө бир олуттуу, баарыңыздар сонун суроо берип атасыз. Көпчүлүккө пайдалуу. Аалымдарыбыз айтат, дубанын эки канаты бар, эки канаты коштолбосо ал дуба көккө көтөрүлүп уча албайт дейт. Карасаңыз, бул илим ушунчалык терең экен. Намаздын кыбыласы мына биз турган жер. Макка шаары, Каба. Дубанын кыбыласы асман дейт. Эмнеге десе, асманда периштелердин көпчүлүгү асманда жашайт дейт. Көктөн түшкөн ырыскы, көктөн тилеген балам дейт ошон үчүн. Дубанын эки канаты дейт. Биринчи оң канаты ыхлас экен. Ыхлас деген кыргызча эле ыхлас деген сөз. Чын жүрөктөн берилип, чындап суроо деген сөз. Мындай жөнөкөй тил менен айтканда, чындап чын пейилден о Кудай деп берилип жалбарып суроо, ушуну ыхлас дейт. Оң канат ыхлас. Ыхлас жок, канчалык шарттарын аткарса сол шарттарын, ал уча албайт экен ал. Экинчи сол канаты бул ошол үч чоң рүкүндөн турат, үч түркүктөн турат. Биринчиси, ар бир дубанын башы бар. Дубанын башы Кудай Таалага мактоо, шүгүр айтуудан башталат. Арапча билсеңиз арапча, болбосо карапайым эле кыргызча, о Кудай, бардык жакшылыктардын негеси, бардык мактоолор сага болсун, сага чексиз шүгүр келтиребиз деп Кудайды мактайсыз биринчиси. Анан ортодо муктаждыгыңызды салаватта айтасыз пайгамбар исламга. Анткени хадисте келет могу китепте, дубада салават айтылынбаса асмандын эшиги ачылбайт, эшиги ачылыш үчүн салават айтылыш керек дейт. Аллага мактоолорду салават айтылат, анан кийин ортодо муктаждыгыңызды сурайсыз. Муктаждыкты сураганда адам өзүнөн биринчи баштап сураш керек. О Кудай, өмүр, ден соолук, бекем ыйман, жакшылык бер. Жакын туугандар мына ушинтип кете берет анан аманат кылган адамдарга. Анан кайра акыркысын жана башындай кылып бүтүрүш керек. Кудай Таалага мактоолорду айтып, анан жанагындай пайгамбарыбызга салават айтып бүтүрүш керек. Ошо менен сол канаты бар болот, эки канат менен учуп чыгып кетет.
Бүгүн бизди Каирден Жиддага чейин бир арзаныраак рейс самолет экен, Nil Air деген. Ба эскирек самолеттерин калкылдап качан түшүп калабыз деп тобо келтирип отуруп араң учуп келдик да. Ихлас менен жана кем болуп калса ошентип коркута берет экен да. Кабыл болоюн деп барат түшүп кетип. Түшүп барат чыгып кетипчи. Ошон үчүн дубатам эринбей эле жакшы-жакшы мындай матырып-матырып жакшы кылып алалы иншааллах. Жакшы болот кадимкидей. Анан пайгамбарыбыз алсаңга бир адам келип сурайт. Ба сиздин сурооңузга толуктап кетели. Менин дубам качан кабыл болот дегенде тоосулам айтат. Атып матамака такун мустажабат даава. Алкымыңызды таза кармаңыз. Кирген кирешеңизди. Ошондо дубаңыз кабыл болот. А муну биздин ата бабаларыбызчы бизге мындай сырттан кереги жок. Биз аслибизге эле кайтышыбыз керек. Биздин ата бабаларыбыз ушундай диндар адамдар болгон. Айткан алкымдын тазалыгы деген да. Мисалы биздин Кыргызстандан жалпы акелер чыккан да. Садыр эке, Мойт эке, Тилекмат эке, ошолордун баардыгынын дубасы эмнеге кабыл болгон десе, тамагын жакшы караган экен. Мен таң калдым, окуяны айтып берейинчи. Чарчап калбадыңыздарбы бир сыроо болгончо? Египетте мына келинчегим барып сабак окуйт деп билесиң мен. Анан келинчегим коллежди өтүп, эми университетке тапшырыш керек болуп калды. Анан бир устаз бар эле, ошол устаз келип сабак берди, аксакал устаз үйгө келип. Анан сабак берди, устаз 2-3 саат сабак берип атат, байкуш мен көрүп оорум болуп кетти деди устазга. Тамак аш даярдап, анан алып келип устаз жеп алыңыз десем, жок, азыр деп туруп, темасын бүтүрүп туруп, сумкасын ачып, тамак ашты алып жеп атат. Айтат, бул алыстан келип сабак берет. Менин келинчегим даарат менен жасап берген тамак дейт. Мен сенин тамагыңа шектенбейм, балам. Силер илим окуп жүрөсүңөр алыстан келип, бирок кээде көчөдөн тамак алып калат, кээде башка болот. Көчөдөгү тамак адамдардын көзү түшүп калат. Акчасы барлар алат, акчасы жоктор бир мынтип деп шилекейин жутуп шымшанып өтөт дегендей дейт да, соктанып өтөт дейт. Ошонун көзү эме болуп калат. Ошон үчүн мында эки нерсе бар дейт. Келинчегим экөөбүз дейт, апа ал диги карыган киши. Экөөбүздүн сүйүүбүздү күчөтөт бул дейт. Караңызчы. А байкуш сыртта жүрсө, аялы эртеден кечке тамак жасап күйөөмө жагайын десе, сырттагы тамактарды жеп келип, аялыныкын жебей, же бир айыбын издеп аянын көңүлүн кетирет да бул. Пайгамбар салам айткан, кимге тамак сунушталса, иза куддим эле тоам, жакса жесин, жакпаса жакшы сөзүн айтып туруп кетсин дейт. Мен эт нактасын деп атат, айтат, ортобуздагы сүйүүздү күчөтөт. Экинчиден, бул тамак даарат менен жасалган, мен көп оорубайм ушул тамакты жеп дейт. Жанагы да алкымдын тазалыгы. Ошончолук деңгээлде эме болушкан да. Машааллах. Биз эми дагы талап кылсак, Кабанын жанына кирип талап кылсак боло берет да? Болот. Жанагы Нурмачекибиз айтпадыбы? Баягы ихрамсыз киргизбей калып атпайбы адам көп депчи. Эми бул баягы шарыятта уруксаттуу нерсе келет, ихрам кирип тоаф кылып алыш керек. Эмнеге десеңиз, бул Кааба ушул жерде бизге келгенден калат табылбайт. Табылбаган ибадатты аткарып калыш керек. Мисалы Куран иншаалла Кыргызстандан да окулса болот. Туурабы? Башка нерселер, зикирлер кылынса болот, бирок тавафты бул жерден башка жерде кыла албайбыз. Ошого колдон келишинче көп таваф кылып алыш керек бул жерде. Таваф кылганда Каабаны да кароо ибадат болот, тавафты Каабатуллахты айланып жүрүү экинчи ибадат болот, анан ушул жерде зикир кылыш керек. Эң кызыгы Кудай Таала жерди ушундай жараткан, Кааба азыр дүйнөнүн очогу болот бул жер. Бул жерди биз кыдырып атабыз, бул жерди канаттуу куштар да кыдырат, анан эң кызыгы кээ бир тафсир алымдары 4-нчү асманда дейт, кээ бирлер 7-нчү асманда дейт, Байтул Маамур деген бар. Ушунун түз үстүндө, вертикалдын түз үстүндө периштелер таваф кыла турган жер бар. Муну Байтул Маамур дейт. Периштенин саны ушунчалык көп дейт, бир периште таваф кылып, экинчи таваф кылам дегенче кыямат болуп кетет дейт. Бул адам баласы гана таваф кылган жер эмес да, периштелер таваф кылына турган жер. Эмне? Ал түшүнө элеби апабыздын бутунун астында бейиш болот дейт. Машааллах. Инибиз сонун суроо берип атат, апабыздын бутунун астында бейиш болот деген чын эле үчүн. Муну аалымдар баягы эми баягы түз маанинде ишенип апабыздын астында бейишти издеп жүрбөйбүз. Бул дегени апаны баягындай урмат кылуу да, сыйласа, тилин алса, ошол бир Куран жаттап берсе, ошончолук баягындай апаны урматтаса, Кудай Таала аны бейиштин алдында кылып коет дейт. Бейиштин алдында кылып коет. Адам ушундай бул дүйнөсү дагы бейиш, акыретте бейиш болуп жашайт дейт да. Хадис кудсийде келет. Мааниси Алла Таалам айтат да, сөзү Пайгамбар саламдыкы, мааниси Алла Тааланыкы. Ата энеңиз өзгөчө энеңиз бар кезде вала убали дейт. Кандай амал кылсаңыз да мен көңүл бурбайм, апаңыз салиха болуп намаз окуп дуба кылып турса эле дейт.
Бирок апа ааламдан өткөндөн, атене ааламдан өткөндөн кийин бияга амалыңа каралат. Түз жүрсөңүз ырыскы түз кетет. Ары бери кыйшаңдасаңыз дейт, тиги пендеге айтып атат. Анда ырыск ошончолук тарып кете берет дейт. Бир атаны кушунчалык, апа. Ата туурасында Аллах Таала айтат, пайгамбарыбыз сурасына бул хадис имам Тирмизи риваятлат. Al-walidu awsatu abwabil jannata beşti qarasanız beştin törünün eşigi dep atat. Madinada mına Nurmat Şeyh Allah razı olsun sizler deñ jaqın eşikten kirgizip jürmedi xizmat qılıp. En beştin törünün eşiginin qalğasının tutqası atanın razılığında bolot. Fa in şi'ta fa ad yani fahfas aw adi' zalikal bab. Qalasanız oşol tutqanı bekem qarmap beşke sebep çıqılıp qarmap qalınız, qalasanız bekerge getiribiniz deyt. Atanın nurmatı da bu yerdeç. Atinizden bay silahı oynatan bay ötkütken bu sökü ötken kandan yolunda razı tutarsan bu ötken. Allah razı olsun. Ötte sonun soru atağız ayıtı atat. Allah'ım sizin ömürünüzde bereke versin ata. Жашыңызга жетиш насип болсун. Атенени жакшы эле урмат кылып, бирок баарыбыр арманда калабыз. Көз өтүп кеткен болсо, кандай сооп жеткирсек болот. Кудайга шүгүр, ислам дини, туура дин, жалгыз туура дин да, Алланын дини. Оролду иту лакум ислама дини. Силерге исламды, сиздерге ислам дини кылып ыраа көрдүм дейт. Адам атабыздан ушул күнгө чейин дин, ислам дини, акыйкат дини, шарият өзгөчө болот. Демек жакшылыкты жеткирүү жолун чектеген эмес экен да. Вафалул хайр лааллакум туфлихун. Атенеңиздер көзү түрүү болсун. Бул аам жалпы айтылган. Жакындарга атенеге көз өткөн болсун, жакшылыкты жөнөтүп кыла бергиле, ошо менен ийгиликке жетесиңер дейт. Маркумдарга жете турган эң чоң соопторунун бири ошолорго Куран окуп жеткизүү. Анткени Куран бул Алла Тааланын сөзү. Андан дагы сооптуу нерсе жок. Экинчиси, түрүү адамдардын батасын алкышын алса атенеге түз жетет. Атаңа бали, атаңа рахмат деген сөздөр боло баштаган. Бизде азыр соц тармактар өнүгүп, бул сөздөрдүн ордун заманбап сөздөр баша баштады да. Класс, супер, мега класс. От меня лайк депчи. А илгерки ата-бабалардын сөздөрү эмне болгон? Атаңа бали, мына бул сиздер колдоносуздар ушул сөздөрдү. Атаңа рахмат. А Кудай сактасын, эң жаман катуу суук сөз биздин тарыбызда атаңа наалат болсун деген сөз болгон да. Ал сөздү атасына угузуу бала үчүн түрүүлөй намыс, түрүүнүн тозогу болуп эсептелген да, биз сөз баккан элбиз. Ошого ата адамдарга ушундай мисалы мүмкүнчүлүк болсо, бирөөнүн муктаждыгын чечип берсе, муктаждыгы чечилген жапа чеккен мазлум адам дубасында перде жок болот дагы, түз кабыл болот, ошон соо атага жетет. Садага, дуа, Куран окуп туруу, анан эң жакшы суроо сурадыңыз. Дурул Мухтар деген китеп бар, ошондо айтат, хаж бөлүмүндө айтат. Тирүү адам өзү жасаган амалдардын баардыгын парз болсун, башка болсун, соун маркун адамдарга жумшай берсе жете берет Кудайдын кудурети менен дейт. Өзү беш мал парз деле окуп атат, бирок ошонун соун атенесинде жакындарына кылса кете берет. Демек бул жерде Кудайдын кудуретине карабыз, биздин акылыбызга эмес дейт. Ниет маселеси. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз айткан: "Ниетул муъмин хайрун амалихи". Момундун ниети амалына караганча жакшы. Амал чектелип кыла албайт, чарчайт, ниет чектелбейт экен да. Аны эмне? Сиңем баагы апаларыбыз баагы ушул жашка келип анан дайка келип тасилем Куран үйүндө намаз окуганда кыйналышып калып атты, бирок жаттай албай эмне ушу кандай ой жолдору бар? Аллах ыраазы болсун. Агабыз сонун суроо берип атат, мына апаларыбыз ак жоолугун салынып, нурунан жүз чайылып төгүлүп, улуу жолго келип эми намаз окуп атат. Окуганда баягы жатташ кыйыныраак болот да, зээн кеткен сайын кыйынчылыктар пайда болуп жатат, кандай кылабыз дейт. Суроого жооп берүүдөн алдын бүгүн Каирдин аэропортунан келатып, аябай көзүмө жаш алып, эчимге билдирбей ыйлап ыйлап алдым да, ичимен сызып. Байкуш атабыздын жашы 60 менен 70 ортосунда экен. Анан өзүнүн апасын, апасы да көп жашаган, анан өзүнүн аялы бар экен апабыз. Өзүнүн энеси да коляскада, диги кишинин апабыз дагы коляскада экен. Кезек кезек менен түртүп алып келатат да. Сүйүүнү карасаңыз, Кудай Таалам бизге ошондой бир тунук сүйүү насип кылсын да, ушул аталарыбызга окшогон. Апаларыбыз менен келинчегибиз менен кошконуң менен бакыттуу бол деген сөз бекер эмес экен да кыргызда. Биз мына быйыл илимий сапар менен кыдырдык го, ошондо ушуну айтты да Нурмат чегим. Кошконуң менен бактылуу бол деген бул үч сөз, бирок түбү аябай чоң экен да. Бейишке бирге жетелешип киргиле деген сөз экен да бул. Аллахым ошондой насип кылсын, апаларыбыздын өмүрүн узун кылсын. Апаларым
Kur'an din ушунчалык жеңил жаңы үйрөнүп аткан адамдарга. Тилиңиз келбей кыйналып атсаңыз, жеңил жанагындай китептер ошону карап окуй бериңиз. Мындай сөзүңүз келип кичине жаттап калганча, сизге уруксат, ошо намаз окутканда китепти карап окуй бериңиз. Ошо менен Кудай Таалам кабыл кылып турат. Анан жаттап алгандан анан ал башка маселе. Жаттаганга чейин китепти карап окуп туруңуз зыяны тийбейт иншааллах. Анан аста секин жаттаса болот. Баягы мен зээним кабыл албайт деген жок. Биз исламскийде чубакстас көзөтүрүп анда сабак бергенде 60 менен 70 ортосунда апалар келет эле анан сен сабак бер деп араб тилин грамматикасын окуганбыз. Кийин кыргыз тилинде талдоо барго жөндөм, байламта, бышыкточ. Ошолорду арабча ошону талдайт эле дагы. Анан бир күн экзамен атайын жыйынтыктарын чубакстаска барсам, ушуну апалар Европада атабы эме талдап атабы деп болот экен го деди да. Болот. Kur'an okusa, okuyu verse Kur'an zihinlerde açat. Biz buna bıltır kitap aldık, 25 ülkelerine, o şu kitapta bundayı deyip geldi. Adamın meyesini izledikken, adamın meyesinde, bugünkünde medikler izledikken boyunca 36-38 bulçun var eken meyesinde. Bu medikler izledikken eme. Daha kança çıkıyor. Adamda denesinde canında bulçun bulgunda meyinin 36 bulçunu var eken, o şunun bir bulçunu meyini kuvatı zakıra, meyini zihinin güçlülüğü eken. Ana ошону изилдеп чыгыптыр. Мээнин күчтүүлүгүн сактап кала турган, мээнин жөндөмдүүлүгүн өөрчүтө турган, күчөтө турган нерсе Куранды окуп туруу токтобой дептир. Энелерибиз карап окуй берсин, бирок бир убакытты койсун. Элге кайтып барганда дагы бир убакытты коюп Куранды токтотпой окуп кете берсе, бара-бара жана булчун жакшы дейт да, таасир этип тез эле зээнге келип калат деген сөз да. Дүйнөдө картайып туруп Куран жаттагандар чыгып атат да, бак ошентип турса болот. Allah Ta'ala razı olsun. İbadat kılıp çarçağın çıkarsızlar. Ertenki sorularda cahşıramsız da öğrestir. Tün oylanıp kalsı taksır geliptireyim. Kanday soru versek mi? Dep. Aynen öğrestendir maçı yıkı özgü. Anan apalarımız dağı sorularda caza versin bugün tam baştap. Kağızlar menin biz alıp okuyu veriyoruz. Anan ne gizgin erse şu normat oğlunuzlarga, duvağınızlar Murat Karike özgü bizlerge. Allah razı olsun da bu şeyhimizin hizmatına dağı. Allah Ta'ala razı olsun ar birinizlerden. Iyık çerde biz Kuday Ta'ala ibadatlarımızda kabul kılsın. Көрөстөр, Кудайдын астына кайтып барабыз эртең. Ушу күндөр менен сыймыктанабыз да бактылуу мүнөттөр менен. Аллах ыраазы болсун силерден. Ол эме 5тин 8 этаж бар экен, ал чынбы? Бар, бар. Кандай көбүрөкпү? Негизи бир хадисте 8 кабат деп келет, бир хадисте 8 эшиги бар деп келет, бирок алымдар айтат, тагырагындай чектебей койгон жакшыраак дейт.